мына азыр көптөгөн жерде силер деле айтып атасыңар, Сталин репрессия, Сталин айланайын, Сталин репрессия дегенге баары тең унутуп атат. 1938-жылы Сталин өзгөчө кат жазган да, муну токтоткула деп кыйкырган. Токтом кабыл алган. Жерлерде кыйшык болуп калды. Хрущев ошол жерге Украинада жана өлүм жазага көп кишини кол койгондо Сталин мындай деп жазган: уймите этого дурака, пусть остановится депчү. Ошентип ал советтик бийликтин элге жамандык кылат деп. Ошондуктан анын баары айтпай атат да. Сталин айткан токтоткула. Бул Сталиндик репрессия эмес, Сталин кызмат кылган, ошол башкарган мезгилдеги болгон колго алган окуялар. Экинчиден биз унутуп атабыз. Ал нерсени биз коммунисттер 1956-жылы съезде талкалап, сындап, көптөгөн миңдеген адамдарды кайра реабилитация кылып, алардын аттарын көчөлөргө коюп, окуу жайларга коюп жүрбөдүк беле? Эми 21-кылымда кайра ушуну кайталаш, бул мен ойлоп атам, бул Батыш Европадан баягы саясат уланууда да.